Амансыздарбы, урматтуу мекендештер! KG Недвижимость агенттиги Россиянын сиз каалаган аймагынан үй алууга жардам көрсөтөт. Кезектеги кардарыбыз Калининград шаарынан биздин компанияга ишеним артып, бир айдын ичинде турак жайлуу болду. Кардарыбыздын сделкасына бара албай калганыбыз үчүн кечирим сурайбыз, бирок онлайн сделкасын ийгиликтүү деңгээлде өткөрүп бердик. Буюрса, кардарыбыз сделка күнү ачкычын алып, бизге сонун видеону жөнөтүптүр. Чындыгында адамдын көңүлү бир аз эле жакшы сөз эмеспи, туугандар? Ушундай жакшы сөздөрүн арнаган кардарларым мени да мындан дагы жакшы иш алып барууга, мындан дагы биздин кыргыз мекендештерге жакшы ишин бүтүрүүгө аябай чоң күч берет десем, жаңылышпайм. Андыктан кардарыбыздын сөзүн угуңуздар, өзүңүздөр дагы жакшы ойлоруңуздарды жазыңыздар. Кардарыбыз башка шаарда туруп, биздин компанияга эмне үчүн ишеним артты деп ойлоп аткан болсоңуздар, менин YouTube каналыман көрүп, ушул эжеге ишеним артабыз, ушул эже бизди үйлүү кылат деп кайрылган экен. Андыктан видеону аягына чейин көрүп, жакшы оюңуздарды калтырасыздар деген ойдомун. Алейкум, Россия жергесинде иштеп, жашап жүргөн мекендештер! Эгерде силер үй алабыз деп ойлонуп жүргөн болсоңор, эч кандай ойлонбостон KG Недвижимость компаниясына жана Самара Нарматовага кайрылып, өз үйүңөргө ээ болсоңор болот. Урматтуу мекендештер, биз бир ай мурун YouTube каналынан KG Недвижимость агенттигин көрүп калып, кайрылган элек. Мына бүгүн биз Калининград шаарынан эки бөлмөлүү батирдин ээси болуп отурган кезибиз. Биз KG Недвижимость агенттигинин башчысы Самара Нарматовага жана анын жамаатына чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Силер дагы ойлонбостон кайрылып, үй алсаңыздар болот.